жымыңдаған жұлдыздардай, көкті жарықтардай. Емгек менен алдалықпай, тартыла сықыры бардай. Мезгілдің артта қалпады, бақыт тілек. Мекенді үйіп сақтады, сақтанды. Суперинфо, елім менен, жерім менен, ескірмеген. Жалаң жигиттер болуп балык кармаганы чыкканбыз. Жээктен аябай эле алыстап кеттик. Бир 20-25 мүнөттөй кетип баратабыз, билбейм каяка кетип баратабыз. Мынакей биздин балык кармаган удачкаларыбыз турат. Азыр балык түшсө эле бизге кармата койчудай болуп турушат. Анан бизде өзүнчө бир башкача сезимдер болуп атат. Бул жакта биздин мынакей балык кармаганы алып чыккан жигиттер экен. Аркы жакта болсо Эрмек байкебиз алда отурат, ойлонуп атат. Кандай тамашобууга идеяларды киргизсем же билбейм дагы эмнелерди ойлонуп атат. Балким жаңы тамашаларды ойлоп атса керек. Кайра тартып өзүнчө эс алып дегендей сонун эс алып атат кыскасы. Азыр бирткеден кийин бир жерден токтойбуз. Ошол жерден акырын удачкаларыбызды өзүбүз кармап алып, балык кармайбыз деген ойдобуз. Биринчи болуп чыгып атам мен дагы. Бул жакта жигиттердин баары эле биринчи болуп чыгып атышса керек. Салам Кыргызстан. Салам Кыргызстан. Салам Супер Инфо. Салам Супер Инфо. Салам Тамашо. Салам Тамашо. Салам Кыргызстан. Салам Кыргызстан. Салам Супер Инфо. Салам Супер Инфо. Салам Тамашо. Салам Тамашо. Эрмек байкеге биз азыр сөз беребиз. Эрмек байке, микрофон сизде. Салам алейкум Кыргызстан. Добро айтмакчы, Шри-Ланкада болсо, анан Индия океанында кудай буйрса балыкка чыктык, жалаң мырзалар болуп. Кудай буйрса жакшы балыктан кармап, анан бүгүнгө чейинде куруп жейбиз. Буйрса, буйрса, анан ошол менен бирге акула, кит, дельфиндерди балким көрүп калышыбыз да мүмкүн. Себептен ушул океанда дагы ошондой чоң жаныбарлар бар. Кудай буйрса эс алуубуз кудайга шүгүр болуп атат. Мен ойлойм, бардык кыргызстандыктар, бардык адамдар кудай буйрса ушундай эс алууну көрүш керек. Добрына балык кармоодо турмат андар. Үйрөтүп атабыз кантип кармаш керек. Добр дароо эле келип туруп эле кол менен кармайм дейт. Түшүндүрдүм мен, кой биякта эмеме бар. Атайын даярдалган нерсе. О, балык! Балык кармадык! Серьезно? Урматтандар! Добр, добрый балык кармады. Аз көрөбүз, бодрый, добрый. Так, кана. Айткандай бар экен. Оба! Оба! Ушуну кармадыңарбы? Үй бакыштык. Ой, живой экен. Рыбка хочет жить, а вы убили ее. Өлүп калды. Өлүп калды окшойт жаңы эле. Чеч болду, чеч. Карачы оозун жыртып атасыңар. Чыгарчы. Добр. Добр, как? Если муну көрчөсү, силерге эртең неме жана айбанаттар. Ыргыт-ыргыт сууга. Сууга ыргытпайсыңбы? А, жеп аласыңарбы? Балыкты дагы булар башкача кармашат экен. Жанда таякча менен бизде кармасак, булар болсо жылканын өзүн эле таштап туруп эле колго минтип отуруп кеткенсиң. Акырында эптеп атып бир үч балык кармады окшойт. Ал балыктарды биле жеген жоксу ошо бойдон ошол жака эле коюп келе бердик. Анан балыкка чыкканың эле $75 экен адамына. Биз деген андан ары кит көрөлү десек дагы кит көрүш үчүн дагы бир күн ары сүзүш керек экен. Ошон үчүн ары деле барган жокпуз. Кичине жарым саат жүрүп эле анан бери келе бердик. Менин оюмча бир өзгөчө эле сезимдер болду. Ким эле кайсыл эле адам океанга барып балык кармап атыптыр жана ошол жерде кайык менен сүзүп атыптыр.
океан чоңдугуна карабай, биздин көлдөн да жылуу экен аябай. Анан кийин эчүшү айткансың, түшүп чыккандан кийин толкундары чоң экен, абдан таза дагы экен, ошосо аябай таң калыштым. Кыш болбогон үчүн суу жылып калат экен. Абдан жылуу экен суусу. Эле сонун билейт экен. Ай. Ушул беле арык кыз. Шри-Ланкадан бирөө эң татынакай кызды ошо окшойт деп ойлогом. Анткени билеп чыкканда эле баары орустар болуп, бергеликте кытайдар болуп кол жаап түркүрөт. Колдоп укмуш билейт экен чынында эле. Тогуз ужин бүткөн убагы. Ачык асманда, ачык бассейндин жанында биздин отелде бүгүн местный жителдер бизге шоу коюп берип атышат. Өздөрүнүн улуттук бийлерин көрсөтүп берип атышат. Абдан кызыктуу. Ар кайсы элдер, ар кайсы улуттагы элдер бизди көрүп кызыгы менен көрүп атышат. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бийлери абдан кызык экен. Биздин восточный бийлерге окшошуп кетет экен. Бирок ар бир движениялары, кыймылдары кыйыныраак болуп келет экен. Тече кечки маанайыңыз кандай? Шоу көрдүк азыр. Шоу кандай өттү? Жактыбы сизге? Деп ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Аябай жакшы өттү. Негизи жакшы десе, эмнеси жакшы деген суроону мен өзүм бергенди жакшы көрөм. Кыздардын кыймылдагандары жакты, бирок кээде жок кыймылдашат экен. Биздин кыздар мындан да жакшы билмек. Мисалы үчүн чыгыш бийин көрүп атып, мен аябай элестетип кеттим да, Орунгүл чыгып өзү бийлеп койсо баарыбыздарына чыгып калышмак депчи. Анан азыр кечки океандан соккон абанын алдында ошол жерди карап отуруш керемет. Артыбызда бассейн, тигил жерде адамдардын баардыгы эс алып жүрүшөт, баардыгы көңүлдүү маанайда. Бүгүн чоң бир узун дарыяны кесип өтүп бир жакшы жака барып келдик. Аякта дагы жаныбарлардын түрүн көрдүк. Анан эртең бизди абдан бир жакшы күн күтүп турган учур. Ошондуктан бүгүн баарыбыз кичине эртерээк уктайлы дагы, эртең таң атпай саат 5:00 туралы деп атабыз. Себеби 5:00 алып кетиш керек экен. Ал жер аябай ырак экен. Негизи бул тараптагылар балким күндүн көптүгүнөнбү аябай маанайлары жакшы, анан жылмайып эле жүрө беришет экен. Биз ушуну алышыбыз керек. Бизде дароо эле бирдеме болсо урушуп кетебиз го. Мындай деп бирөө бирдеме айтып калса, өзүңдү карачы дегендей болчу. Бизде баарыбыз бул жерде жылмайып жүрө беришет экен. Чоң рахмат сизге. Азыр болсо Добрубайкеден интервью алабыз. Ал бассейнде сүзүп жүрөт. Ошол жакка барсак. Кеч экенине карабай сууга сүзүп атасыз. Суу кандай экен? Деги жылуу экен. Суу кечегине карабай
А, кеч киргенине карабайбы? Анча-мынча сөздөрдү укпай калып атам, кулагыма суулар кирип кетип атат окшойт. Бирок деген сууга түшүп аткан себеби негизи түшүп алыш керек. Бүгүн кечке түшкөн жокпуз, убактыбыз тийген жок. Бүгүн балык кармаганы бардык, крокодилдерди көргөнү бардык. Бүгүн көп жака жетиштик десек болот. Анан кийин ошентип эле кеч кирип кетти. Кандис аябай узак экен. Кандиге баратканча дараптын буту калтырап кетти. Ой, нерв ба. Тажат кетти. Анан улам суроо берип коебуз сагачы. Таң атпай төрттө чыгып, кечинде ожумга келдик э. Дарак ичинен ожосо керек, бул тажаттырлар өлтүрөт экен мени деп. Жол аябай негизи узак экен э. Ушул кандиге чейин тиги кырып Бишкектен Токтогулга чейиндей кой э, ошентип ойлодук го. Ошол жака бир эртең менен таңкы 5:00 чыгып, анан бир саат 11:00 жеттик. Кайра кечинде бир 10:30, жок 10:00 келдик. 9:00 алыс келди. Тегерек четтин баары дүпүйгөн бактар, жашыл джунгли сыяктуу. Урмат достор, азыр биз Шри-Ланканын жанында бир шаарлардабыз. Шри-Ланканын ичинде бир шаардабыз. Мынакей пилдердин үйүнө келдик. Азыр пилдерди жуунтууга алып барып жатышат. Могул жерде чакан бир дарыя бар экен, ошол жерге барып сууга түшүшөт экен. Баарыбыз чогуу көрөлү урматтагандар. Бизге абдан кызыктуу болуп атат, кудай буюрса. Келиңиздер. Пилдер деп калдык, пилдер жана келип атканда Розман чыкат деле, канеке экөөбүз жарышабыз деп. Ошону балким кээ бир комментарий жазган мекендештерибиз сурап калышы мүмкүн, эмнеге жарышкан жок деп. Пилдерге барганбыз, баарыбызга чогуу тилекке каршы пилдердин ал акыбалын көрүп, ошол жерде жана мине турган пилдердичи, байкуштардын буттары чынжырга байланган, анан жанакы бир узун таяк, шиш таяктар бар экен, ошолор менен укпа койсо сайып сайып коюшат экен. Ошонун баарын көрүп, мен каныкей эмес, менин борум ооруп аябай эмет кеттик. Ошондуктан жок отурбайбыз деп эле кайра эле кетип калганбыз. Чындыгында абдан борубуз ооруду. Мунугу пилдерди аябай кыйнашат экен, чынжырларды илип коюшуптур. Ошон үчүн мингибиз келген жок. Аябай эме кылдык да, мындай аядык. Анткени бизден башка килтейген орустар, башкалар түшүп, башкаларды кыйнап салыптыр да. Башында минебиз жарышабыз деп баратпадык. Пилдиге силердин мингениңер бул чымын чаккандай дагы көрбөйт. Бул сезбейт дагы да. Ошол деле сай кулап тигил жанындагысычы. Ооба, себеби аны кулак түпкө сайбаса, анын тери аябай калың болот да, сезишпейт. Бирок мүмкүндө жөн жүрөгүм чыгып кетет экен. Мен аябай корктум пилден. Ооба. Бирок жанына туруп түштүң го? Түшүп атып бүтүп ошондо качам десең да, качадым, качадым. Сүрөткө түшкөнгө аракет кылышты, биз ошол учурда чындырдын ар жагына өтүп билдин кармап сүрөткө түштүк да. Бир эки үчөөбүз э. Пилдерди көргөнү көп адамдар келишет экен. Орустарды э, көп бүтүндөй дүйнө жүзүнүн адамдарды жолуктурууга болот экен. Биз азыр пилдердин питомнигинде жүрөбүз. Бул жерде атайын ушул убактысында эртең менен пилдер эшикке чыгып жуунганы келишет экен ушул дарыяга. Аябай жагымдуу экен. Сонун десем болот. Пилдерди жакындан көрүү негизи эле аябай кубантарлык. Анан өзүңөр көргөндөй ошол атайын жуундурушат экен, тамак беришет экен. Көбүнчө туристтер бул жерде ушул пилдерди көрүү үчүн ошого ашык болгон туристтердин баардыгы ушул жерден жолуктурса болот экен. Өтө ар улуттуу адамдар келишет экен. Кызык, абдан кызык. Анда эмесе пилдер силердин назарыңыздарда. Мо, ок
балабакчалар мага аябай жакты карасаңар. Мындай байкадыңарбы кыздар менен балдарды башка бөлөк-бөлөк. Анан кыздар жоочан болот экен. Жамангандар да бар экен. Көнчүсүн. Ооба. Буддисттер анан исламдагы көп экен. Биз ушул Канди шаарынын жанындагы чай плантациясында жүрөбүз. Бул мамлекеттик чай плантациясы болуп саналат. Бул жерде ушул чай тууралуу айтып өтсөк силерге. Чогултуу убагында чайдын эң мындай жаш бутактарын чогултушат экен. Ал эми калып кеткен мындай эски жалбырактары булар экинчи сортко кирет экен. Муну терип аткан эже айтат да. Күнүнө бул жерде иштеген аял мамлекетке 20 килограммдан чогултуп берет экен. Ушул чайды фабрикага жөнөтүшөт экен. Фабрикадан ушул эле бир чайдан көк чай, кызыл чай дагы жасалат экен. Фабрикадан сортолот окшойт. Биринчи жолу көрүп атабыз, абдан кызык экен. Сонун, керемет. Жулуп-жулуп негизи аркасында баштык жасалат экен, ошого салат экен. У нас ещё высокогорные Норелия. Название маленький Англия. Самая крупная территория чай растут. Чайная плантация. Namin ma dukni vodana kavi vel numbata sonuru gita yakmi Жолдор аябай ичке экен. Булар ошого баткыт экен, ошогочу. Биз килеген чарадай жолго да батпайбыз го. Машиналары, үйлөрү баардык ичинеке чакан экен го. Буларды көбүнчө машиналарында оңурул экен. Анан светофор жок экен. Бир сөзүн көргөн жокмун, бүт эле оңурул экен. Светофор анда эч нерсе жок экен. Светофор жок экен. Жолдорунда ошол тамга. Ушунчалык сабырдуу эл болот экен да булар. Айдаганда дагы авария болбойт экен да бизге окшопчу. Биз эмгичекти ары сүзүп, бери сүзүп Биз азыр өзүнүн кооздугу менен суктандырган хандардын багындабыз. Мына ушул жердеги аянты 59 гектар экен. Ичинде 4000ден ашык бактардын, дарактардын түрлөрү бар экен. Андан сырткары гүлдөрдүн дагы түрлөрү бар экен. Бир канча миң ушулардын баардыгын Кудай буйрса көрөбүз. Юрий Гагарин дагы келип өз колу менен бак отургузган экен да. Анын сыңарындай бир гана Юрий Гагарин эмес, дүйнө жүзүндөгү эң белгилүү, эң элге көп кызматын кылган адамдардын дагы өздөрү атайын өз колдору менен отургузуп кеткен бактары бар дейт. Анын баардыгы алдыда болсун. Бирок ошентсе дагы көз чаптырып көрсөңүздөр, ушунчалык күн дагы керемет, абасы дагы керемет, анан көрүнүшү дагы керемет. Good.
жолдон аябай сонун ырдап келдик, э, баарыбыз барган даярларды. Каныкей ырдап берди, Мырзачы ырдап берди, Сулу ырдап берди. Кандиден келатып, э, келатып жолдон ушундай кооз жер көрүп калдык да. Мырзачы эле токтогула эле токтогула деп. Вот. Сонун жерди көрүп айткан сүрөттөр. Бул жерде азыр биз сасык бирдеме жейбиз. Урматтуу мекендештер, Шри-Ланка мамлекетинин Кадуганнава аттуу шаарындабыз. Кадуганнава аттуу шаар абдан кооз шаар экен, анан которулушу кандай дегенде бизге Каравалта деп которулду. Биздин Каравалта шаарындай кооз экен. Анан салыштырып көрсөм чындыгында эле окшош экен. Каравалтада да абдан сонун жерлер бар. Мисалы үчүн Кадуганнаванын сонун жаратылышы менен таанышалы, көрөлү. Урматтуу достор, Шри-Ланкадагы биздин гид аты Тарак, Тарак, поздоровайся. Тарак, Тарак, Тарак. Тарак, Тарак, Тарак деп анча-мынча попугайлар кылышып көрөт. Тарак Шри-Ланкада биздин гид. Анан чын айтса башында көргөндө эмне болгон Тарак деп отуруп эле, эмне болгон таракан деп. Көрсө аябай жакшы бала экен, Кудай көрсө азыр 5-6 күн чогуу жүрөбүз. Главное өзү эле жеп атат, биз жеген жокпуз. Эмнеге деп. Каякта да, каякта да. Покажи, покажи. Покажи, покажи. Арсенал, кирпич ичинде кармоо болуп, мышырып жеп ишырып. Билбейм. Биз манты жесек, бул ушундай тамак жеп. Абдан сонун жигит. Сыртын эле, сырт эле аябай жыттанат экен. Баягы мындай арчы эткен, арчыганда ичим дай мындай былжыраган нерсе экен, бирок ичи даамдуу экен. Мындай кычкылыраак киви сыяктуу даам берет экен. А сырты эгер машинеңе салайын десең, машинеңин ичин баарын сасып салат экен. Буну жеген адам кичине мас болуп калат экен. Уже 3 күндөн бери жеп, каякта берет айтат. Наоборот, буга биз гид боло атабыз да. Жака бас, жака бас. Скажи, Кыргызстан салам, я люблю Шри-Ланку. Ой, Кыргызстан лучше, чем Шри-Ланка. Кыргызстан салам, я люблю Кыргызстан. Лучше, чем Шри-Ланка. Лучше, чем Шри-Ланка. Вот, друзья. Жүрөктөн чыккан сөздөр. От сердца. Правильно. Кстати, Тарак жакында үйлөнөт, он скоро женится. Мы здесь ему нашли невестку. Да. Ей 21 лет. Дай бог, у них будет все хорошо. Да? Счастье. Просто он до свадьбы, после свадьбы оказывается, здесь кушать нельзя мужчинам. Мечтаю улететь в Кыргызстан. Күйөөлөргө тамак жесе болбойт экен үйлөнгөндөн кийинчи. Ошон үчүн бир айдан бери тамак жеп атат. Иши кылып, мына продукты алдык буга азыр, иши тойгузуп атабыз. Красный банана подарили. Просто буда бирөөнүн баласы да урматтуу. Баягы эрмек айткандай, океанга барып атайындай, океан менен сырдаштым дейт да. Мынтип сен океан, карачы сен ушунчалык күчтүүсүң, Алла Тааланы жараткан дагы бир кереметисиң. Сен колуңа баары келет, сен жакпаган адамыңды кичинекей эле толкунуң менен мынтип эле коесуң. Аябай кереметсиң, сен мага күч берчи, сен мага сабыр берчи деп айткан экен да. Мен дагы аябай ошол жерден таң калдым, себеби океанга кирип баратканда ушундай бир башкача сезим болот экен. Бул деген дүйнөнүн 3/2 бөлүгүн ээлеп турган бир чексиз нерсе. А биз кумурсканын эле эмес, биз такыр эле көзгө көрүнбөгөн. Мен сен өзүңдү балким бир адам ойлоп жүрсөң дагы, бул океандын жанынан сен эч ким эмессиң да. Бул сени карабайт. Сен алып баруучусуңбу же ырчысыңбы, эмнесиң, сени карабайт да. А буга канчалаган түрлүү тагдырдагы адам келишет, алардын баардыгын кучагына алып тазартып анан кайра кетирет экен да. Океанга кирип эле бутум тийгендеги биринчи сезим ушундай болду да. Бардык нерсе, арттагы нерсе калсын, алдыдан океандын толкунундай жакшы жакшылык келсин, энергия келсин, жакшы маанай келсин. Чынында эле океан бизден бардык нерсебизди, бардык жаман билбейм бир маанайларыбызды алып кетти дагы, жалаң позитив алып келип берди. Jai Kunj Vihari, Jai Radha Madhava.
Жакшы болду мага, жакты ушул аябай. Кректе баш-баш мектеп. Жок, кызбайм, бирок мага ушинтип отуру. Буга жеткирдик да. Ушундай отурган жакчы да. Так, кадыкей, как вы себя чувствуете? Хорошо. Хорошо. Йога вам помогает? Бүгүнчү ошол биздин барган командабыз жакты, барган адамдар мага ар бир адам менен сүйлөшкөн мындай жакшы маанай тартуулады. Анан жакшы достоштум, өзүм негизи көп жүрбөйм да мисалы неме чөйрөдө. Бирок аябай жагымдуу болду да. Албетте бул Шри-Ланкага барганыбыз жөн эле барган жокпуз. Жакшы бир наам алып, албетте ушул эс алууга жолдомо алдык. Бардык кыргызстандыктарга, бардык ушул балким биздин чөйрөдө иштеген кызматкерлерге, өнөр адамдары же балким бардык эле мекендештер ишилип ушундай жолдомо алышын каалайм. Биз дагы ушул мөөнөт менен токтобой дагы иштешибиз керек деп ойлойм. Рахмат, өтүп жашап. Кызматтандарына аякта номер жок жашаганга, ушул жерде жашап отурабыз. Одно место экен. Биз менен барып келген коллективдин ар биринин мүнөздөрү жакты. Сахнадан көргөндө башкача ойлойсуң, анан сүйлөшө келсең башка адамдар да абдан жакшы жагынан ачылышты. Анан Цейлон чайдын өлкөсү болгондон ошо краскасы жок натуральный чайлары жакты, абдан даамы да өзгөчө болот экен, алып келдик. Жана абдан жакшы эс алдык. Суктан ызык жака түшкөндө кичине башкача ощущение болду. Анан аяктан келатканда кайра бияка түшкөндө тоже 3 күн үйдөн чыккан жокмун, абдан башкача болот экен. Бияктан күндө бошобойсуң, окууңа, анан кийин аяка барып абдан эс алып, телефонду өчүрүп коюп, күндө сууга түшүп абдан жакшы эс алып келдик. Өзгөрүүлөр болду, жаңы ойлор менен ошо өзүбүздү жаңы цель коюп, баардыгын пландап, мындан ары эмне кылам деген жаңы-жаңы идеялар келди абдан. Шри-Ланкадан аябай соң күндөрдү өткөрдүк. Барган күндөн баштап кетер күнгө чейин көптөгөн кызыктар өттү десек болот. Башыбыздан туктуктарды көрүп, алардын машина унааларына өтө кызыктык. Отелдери укмуш экен, бассейндерине түшүп, океандарына түшүп, балык кармап, ошол жактын тургундары менен сүйлөшүп, тургундары өтө жөнөкөй келет экен, конок пейил келет экен. Бардыгы тең биздин көзүбүздү эле карап тургандай болушту. Маймылдарды көрө албай калдык тилекке каршы. Бирок андан башка деле көрө турган нерсебиз эле жетиштүү болду деп ойлойм. Чын жүрөктөн Суперинфого чоң ыраазычылык билдиребиз, чоң рахмат. Елим менен